Жаңы Zero Max деген дизайн студия ачылды. Кандай гана курулуш кылбаңыздар, үйлөрдүн долбоорлорун жасап берет. Андан сырткары көп кабаттуу үйлөрдүн же чоң курулуштардын архитектуралык частин, чоң долбоорлорун жасап берет. А булар айтып атат, под ключ ремонт дагы кылып беребиз деп атат. Көрдүңүзбү? Урматтуу эл журт, сүйүнчү, Ошто жаңы Zero Max деген дизайн студия ачылды. Дизайн студияга келип, азыр ишмердүүлүгү боюнча бир аз таанышып чыктык. Сиздерге дагы тааныштырып коелу. Курулушуңуздарга ушул Zero Max студиясы аябай жакшы кызмат кылат. Кандай гана курулуш кылбаңыздар, үйлөрдүн долбоорлорун жасап берет. Андан сырткары көп кабаттуу үйлөрдүн же чоң курулуштардын архитектуралык частин, чоң долбоорлорун жасап берет. Керек болсо, батирлердин, үйлөрдүн ремонтун под ключ дагы жасап берет экен да. Бул Zero Max Оштогу башнянын биринчи кабатында жайгашкан. Бул жагы мына көрүп турасыздар. Монуев көчөсү, облустук клиника жактан түшүп келе жатканда айлампа курулду. Айлампанын эле бер жагы башнянын биринчи кабаты, жанында Жома бар. Анан парфюм сатат экен. А бул жагы Аль Фараби. Нар жагы Азия маркети да. Дареги түшүнүктүү болду окшойт. Ушул жерге келесиздер, үстүндө Zero Max деп жазылып турат да. Келиңиздер. Бул жерге келгенде мына бут кийимди чечип коюп, анан приятный кирет экенбиз да. Ассаламу алейкум. Зикирулла, иштер жакшыбы? Кандайсыңар? Иштер болуп атабы? Чарчабастан жакшы жүрөсүңөр. Алхамдулилла. Дагы бир жолу саламдаштык. Микрофонду тактым. Зикирулла мырза ушул Zero Max дизайн студияны ачкан команданын башында ушул жигит турат экен. Ассаламу алейкум. Буюрса, Бишкекке да ачабыз деп атат. Азыр эми Оштон баштаптыр, а? Иншалла, баштадык, ака. Ош, Жалал Абад, Баткенге ушул жерден кызмат кыласыңар. Курулушка. Иншалла, ооба. Сонун Ош, болуптур. Жалал Абад бул жагы полный ошол Оштон кызмат көрсөтөбүз. Бишкекке, иншалла, жакында Ачыласыңар. Ооба, ачылабыз. Эң сонун. Иншалла. Эми дизайн студия болгондо өзүңөрдүн офисиңер дагы ошого жараша ремонт болуптур да. Ооба, эми буюрса, силерге. Аябай сонун экен, мына сырттан киргенде о Ташкенттегидей да биягычы, караңыздар. Ооба. Приятно да. Килемдерди салып, мына жылаң аяк кирет экенбиз. Ичкериде балдар иштеп атат. Келген коноктор, клиенттер ушул жерге отуруп, бемарал жигит менен сүйлөшүп, баягы кеңеш алып, келишим түзсөңүздөр болот экен да. Биякта кабинети, бул жакта балдар иштеп атыптыр да. Канча убакыт болду иштеп атканыңарга? Биз ачылганыбызга буюрса 3 ай болуп калды. 3 ай болуп Ооба, калды. 3 ай болуп калды азыр. Иншалла, эми бул жагында иш жүрүп жатат. Секин алып. Сонун. Азыр мен бир катар мындай тизмектегендей болдум. Эмнелерди жасайсыңар? Эмнелер боюнча кайрылсак болот? Зикирулла Бизде мырза. Полностью курулушка тиешелүү эмне болсо, бүт баарын жасайбыз. Мисалы үчүн, планировка, проект, анан нөлдөн баштап проект дагы жасап беребиз. Ички интерьер дагы, сырткы экстерьер дагы, анан чоң прем неме квадратура, мисалы үчүн, торговый центр болобу же медика Эс алуу клиника, жайы. Ооба, эс алуу жайы, бүт баарын жасап беребиз буюрса. Медклиника Ооба, болсун, бүт баарын. бала бакча болсун, мектеп болсун, а? Кандай гана объект болбосун, керек болсо көп кабаттуу үй болсун. Ооба, Баарын да жасап беребиз. Ооба, курулушка тиешелүү эмне болсо, буюрса, бүт баарын жасап беребиз. Иншалла. Эң сонун. Анан жаккан жери, азыр келсем мен бул жерде дизайн студияда бир эле долбоор жасайт, ички интерьер, экстерьерди гана жасайт деп ойлосом, а булар айтып атат, под ключ ремонт дагы кылып беребиз деп атат. Көрдүңүздөр? Демек, өздөрү куруп деле, өздөрү ремонт деле кылып бере берет экен да, аябай жакшы экен. Ооба, ошо. Командаңыз менен бир таанышып коелу, а? Болду, ака, бисмилла. Бул жерге келип эми отуруп кеңешесиздер, чай, кофе берилет. Анан бияка киргенде мына команданын иштеп атканын караңыздар. Бүт азыр ушу проект жасап атат да булар, э? Ооба, бул жакта бир да жагы жаңы Ошко болуп аткан, бул Ошто болот буюрса. Бул Имзо Акфа компаниясынын ошол холдинг чоң проекти бүтүп калды буюрса. Жаңы офиси болуп калат. Офис болот, э? Ооба, жаңы офис болуп атат. Так, мына жерде бул жигит эмне чийип атат? Бул жакта азыр бир объектибиз бүттү эле, ошону бүт рабочкасын берип атабыз азырчы. Бул уже пустой жер эле, азыр проекттер бүт баары бүткөн. Иншалла, буну котлованы ошол жума башталат. Котлован Башталат. бетон, ооба. Бул үйбү? Ооба. Үй. Бул, Жер үй да? Жер үй, ооба. Курук жерге азыр полный проект кылып бергенбиз. Биринчи силер жерди барып көрөсүңөр, анан ошого посадка кыласыңар да, э? Ооба, биз биринчи барып жерди көрөбүз, анан өлчөйбүз, анан документте кандай Ох, болсо, сонун үй ошого го, э? туруп, ооба. Проект мощный экен, а? Проект Бир аз кичирейинтип иншалла. көрсөтүп коюңузчу, толугураак көрөлү, э? Проект аябай сонун чыгып атыптыр го, э? Машалла. Наркы эмесин 3D вариантын көрсөтөйүн. Зор чыгат экен могу лестницалар да алдында, э? Эки Ооба. этаж үй экен. Эки этаж үй болуп атат булар, бүт баары. Машалла, жакшы. Бүт. Буяктачы? Биякта Бул дагы? жакта азыр эмебиз болуп атат, дизайн ачып коеюн, кийин дизайнларыңызды. Бул жакта да жасап атыптыр, а? Ооба. Компьютерлердин өтө күчтүүлөрүн коюпсуңар, э? Ооба, компьютерлердин эң акыркы эмелерин сборка кылдырганбыз, поколениясынчы. Бул жакта азыр бир квартираны жасап атат. Квартиранын дизайны? Ооба, бул жакта квартира. Биринчи дизайнын жасап аласыңар, эгер буйртма берсе, ушул эле дизайнды ремонт кылып бересиңер. Ооба, бул Под ключ. квартира ошентип алганбыз уже, мунун иши башталган азыр. Иши башталды? Ооба, бунун дизайн кылып бергенбиз, эскру макулдаган, аларга жаккан. Анан ошол боюнча биз смета бергенбиз, мына жакшыга бүтөт деп. Ээси макулдаган, азыр ээси келип, ошол оплата кылып, ключ берип кеткен, уже иш башталды. Иш Ошо башталды. иштен бошогондо барып көрүп койсо болду. Бияктачы, мында эмне Бул жасалып балада атат? дагы азыр эме, жер үйдүн полный жаңы бүткөн бир проектибиз бар. Жер үй экен да? Ооба, бул дагы жер үй. Ачпайсызбы? Көрсөтүп коесузбу? Охо, топчандары менен го, а? Ооба, эшиктен киргенде бүт тапчандары менен болот. Ушул үйдү жасап атасыңар? Ооба, бул уже жасап бүттүк азыр. Бул дагы уже эмеси башталат, котлован башталып атат мунуку дагы. Ол томон көтөрдү. Ох, мощный курулат экен, а? Фасад 3D полностью көтөрдү. Ушу баягы гранит менен жасалат окшойт, таш менен, а? Полный булар сары таш менен жасалган үйлөр. Муну бүткөндө мындай көрүнүштө болот. А, ушундай көрүнүштө болот? Ооба, ошол көрүнүштө болот. Өткөзүң. Охо. Ушундай үйлөрдү куруу сиздерге насип кылсын. Алдын ала Беседкалары менен. курулушка чейин эми сөзсүз түрдө долбоорун жасатышыңыздар керек да. Тапчандар менен экен, э, жакшы. Ооба, мына воротадан киргенде отура турган жеңил тапчаны бар. Ошол жакта летний эмеси бар. Аябай сонун. Очокканасы бүт бар, иншалла. Эң сонун. Жакшы. Бүт рабочий планыңар булар. Доскага Булар жазып ооба, алат булар экенсиң. алынган заказдарды поэтапный кетет очередь менен. Ошолорду балдар күнүнө карап, кимдики жасалып атат, уже бүткөн проекттерди отдельно ажыратып коет. Мына проект бүттү, мына манча процентке жетип келди, 80%, 10% үчүн доскада көрсөтүп Жумуш кетет. план дег, а? Ооба. Бул жакта азыр бир квартиранын полный планировкасын жасап атат кайраданчы. Квартиранын планировкасы. Ооба. Ошо. Биякта да бир нерсе жасалат, Ооба, э? бул жакта дагы ошондой визуализация жасайт. Уже видео форматында жасап беребиз. Мына азыркы бүткөн үй бар го, ошону эмеси бүткөндө кандай көрүнүшү болот деген визуализация видеосу. Визуализациясы менен Ооба. видеосу экен да? Ооба. Жакшы экен. Ушуну көрүп мындай өзүнө Ооба. эме алат да. Жакшы бир мындай Үй бүткөндө кандай көрүнүшү болот, ошону көрүп алат. Көрүп алат, Кирсире, да. ооба, эси ошондой. Сонун. Аябай жакшы. Команда жакшы экен, жакшы куралыптыр. Сонун. Ооба, иншалла. Ушундай команда керек эле да өзү биздин курулушкачы. Ооба, ошондой керек эле, анан ошону ойлоп. Экрандан да көрсөтүп берет экенсиңер. Ооба, бул да проекттерин полный көрсөтүп беребиз экранда. Бул жак сиздин кабинетиңиз, а? А, бул жак Келген кабинет. клиенттер ушул жерде кабыл алынат. Мына. Ооба, ошол жерде кабыл Кабинети, мына ремонттору түм эле келтириптир эми. Буюрса эми квартираңыз болобу, офисиңиз болобу, ушундай ремонт болот да буюрса. Өздөрүнүкүн кандай кылса, чын ыклас менен сиздердикин да жасап берет. Сен бул Зикирулла мырза баягы бизнес тармагына бул жакка бүгүн эле келип калган жок. Биз да таанышпыз, бул жигиттин ага инилери менен, жамааты менен таанышпыз, мындай жоопкерчиликтүү кишилер да. Ооба, иншалла. Бул Оштон жаңы чыгып аткан медклиника. Бул бир Камчеке деген кардиологубуз бар, күчтүү. Ошолорду биз азыр сырткы дизайн жасап бергенбиз, муну искен эми өтүп атабыз азырчы. Бул кафе уже эмеде, бул Москвага кылып бергенбиз. Бул эме, кофейный. Москвада. Кофейный. Мынабу Ошко чыгып аткан баягы резиденция жакта жаңы буюрса бүтөт, иншалла. Бул ошол Мосттун медклиникте. башындагы, сонун болот Ооба. экен, а, буюрса? Ошондой көрүнүштө болот буюрса. Ошондой. Эң сонун. Мыналарчы? Булар ошол бүткөн проекттерди эми чыгарып койгонбуз каталогдо, кандай көрүнүштө болот. Бул дагы ошол нөлдөн баштап кылынган бир проектибиз бар эле. Бул да жер үй экен да? Ооба, бул дагы жер үй. Бул полный сары таштан болгон фасаддары. Бул ошол рабатканасы, эки машина Ар батат түрдүү деген экен. ракурстан Ооба. тартылган сүрөттөр экен, а, бул, а? Ооба. Эми беседкасы болот. Полный зеленый зона бүт баарынен эметкенбиз буюрса. Сары таш менен бүтөт экен, а? Ооба, полный сары таш менен бүтөт. Охо, ушул үй болот экен да. Бул жакта полный алдындай көрүнүшү бар. Кандай көрүнүш? Мындай көрүнүштө бүтөт алды жагы. Мындай көрүнүштө бүтөт деңиз. Ооба. Жакшы экен. Сонун. Ошондой экен. Демек, кандай гана курулуш кылбайлы, сиздерге Zero Max'ка кайрылсак болот экен, а? Ооба, Зикирулла иншалла мырза. ошентип кайрылсаңар, жакшы кылып жасап беребиз буюрса. Жумуш убактысы кандай? Бизде жумуш убакыты эртең менен саат 9да башталып, 7-8ге чейин иштейбиз. Бизде балдар бүт, иштеп аткан балдарды эң эмеси профессионал 15 жылдан бери ошол эмеде иштейт. Дизайнерский проекттер боюнча иштейт. Балдар өтө күчтүү алып келгенбиз, алар Ташкенттен атайын алып келип ошол жерден. Балдар Ташкенттен келгенби? Ооба. Ого, ташкентский проектте Ошондой. үйлөр да болот экен да анда. Ошондой, буюрса, ошого талап көп болуп атат биздечи. Ошого анан талапка даярдап алып келдик да. Эми ошол балдарды алып келип, ошол жерде иштетип атабыз азыр. Эң сонун, эң сонун. Ошондой. Элдин талабын аткарыпсыз. Ооба, иншалла, ошондой. Эми элге жеңилдик болсун деген ойдо баштадык да, буюрса. Иншалла. Анда түшүндүңүздөр, урматтуу эл журт, дарегини көрдүңүздөр. Мониев көчөсү канча эле? Монуева 83А болуп калат. 83А. Башня дегенде түшүнөсүздөр эми, кыргызчасы Ош мунарасы. Биринчи кабаты Азия маркеттин маңдайы болуп калат. Биринчи кабатта эле сырт жака жолдун боюна унааңыздарды токтотуп коюп эле, бул жака кирип чыксаңыздар болот. Келип бир көрүңүздөр, балким, жасап аткан иштери болсо, бүт компьютерлерден ачып көрүңүздөр, варианттарын таштайт сиздерге. Сүйлөшүп, келишип кылсаңыздар болот. Бул сиздердин муктаждыгыңыздар эле, муктаждыгыңыздар эми аткарылды. Кызматты кылат да. Анда ийгилик каалайсыз. Кана Ака, амин, сиз. Алла таалам ушул Zero компаниясын элибиз үчүн, элибиздин курулушу үчүн берекелүү кылсын. Иншалла. Кардарларыңар көп болсун. Силер аркылуу кооз кооз үйлөрдү, кооз кооз имараттарды, кооз кооз курулуштарды курган болойлу. Амин. Аллаху Аллаху акбар, рахмат келгениңизге. Видеого лайк басып, комментарий жазып, бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум.